Söz deputat Момбеков Рыскелди Чыныбек. Рахмат, Дастан Арсыбекович. Өткүрбек Асылбекович. 2019 жылдын 26-июнунда Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин токтому чыккан. Бул КТ Мобайл боюнча түзүлгөн убактылуу депутаттык комиссиянын ишинин жыйынтыгы боюнча. Анда башкы прокуратурага бир нече тапшырмалар берген. Ошолорду аткарыш жөнүндө айтып бериңизчи. Ал боюнча 3 кылмышчы козголгон. Бүгүнкү күндө бардык кылмыштар боюнча тергөө бүтөлө экен, тергөөсү жүрүп жатат экен. Эсептөө палатасына дагы токтом менен дайындалган. Ал эсептөө палатасына жыйынтыгы чыга элек. Ошол негизинде бүгүнгө чейин бул созулуп келе жатат. Анын жыйынтыгы чыкса бардыгы боюнча биз тергөө органы тарабынан тийиштүү юридикалык ал баа берилет бардыгына. Кимге иш козголду эле? Жок, бул факты менен РП катталып атат 3 материал тең. Ошол боюнча жүргүзүлөт. Сизде анда толук маалымат жок экен. Дагы бир сыйра карап чыгыңыз ошол токтомдо. Ал жерде аябай жакшы анын корутунду бар. Корутундуна карап чыксаңыз, бүгүнкү күндө КТ Мобайл банкрот. 345 миллион сом акча бөлүнгөн виртуалдык уюлдук оператор 1,5 жылда иштейт деген иштебей калды. Орусча айтканда 345 миллион сом ветерге, кыргызча айтканда бекерге чачылды. Бюджеттин акчасы максатсыз пайдаланды, бирок иш козголгон жок. 1,5 жыл өттү. Бул боюнча карап чыгыңыз, бул 345 миллион сом акча менен эксперимент жасабайт да. Булар виртуалдык уюлдук аппараттар саламды ачты, салам алейкум салам болуп калды. 1,5 жылдын ичинде 18 миң абонент деген бул жок деген сөз. Бул 345 миллион сом акча, о мийин, Аллах акбар, жок, өлдү. Экинчи бир кылмыш иши бар, сиздер козгоп, анан каржы полициясынан жөнөткөнсүңөр, 2 жылдан бери эч жака жылбай турат. Бул номер 150-18-111. Бул Фонекстин Семмобайлга, Семмобайлдын Нуртелекомго, Ошкага өтүшү, жыштыктардын өтүшү боюнча кылмыш иши козголгон, бюджетке 1 миллиард сомго жакын зыян келген. 2 жылдан бери эч жыйынтык жок. Ушул боюнча айтып бериңизчи, эмне үчүн 2 жылга чейин 1 миллиард сом зыян келсе иш козголбой турат? Рыскелди Чыныбекович, могу 345 миллион боюнча мен иштерди билем. Бул жерде фин полициянын дагы тергөөсүнүн башчысы отурат, ал да жооп берсин. Азыр бүгүнкү күндөгү ушу статалар боюнча козголгон кылмыштар боюнча мыналардын баардык кылмыштардын баары ачык болуп кайрадан окулуп атат. Баардыгы боюнча реалдуу чечимдер кабыл алынат. А шоттун палатага дайындалган боюнча, шоттун палатанын дагы биз суранабыз, эртерээк бүтүп берилет. Урматтуу Өткүрбек Асылбек, сизге көп маалымат жок экен. Бакир Дулач, сиз жакшы билесиз. Сиз өкөс менен кабинетинде да сүйлөшкөнбүз. Айткан тергөөчүңүз. Айтыңыз, эмне токтоп турат иш? Рыскел Чыныбекович, бул суроо боюнча сиз менен дагы фактылар боюнча сүйлөшкөбүз. Бул жерде эки жак тамалуу мыйзам болуп турат да. Биз ошол частотаны кайтарганга аябай аракет кылдык. Тергөөчүлөр менен группа түзүп алып, консультация кылып, 2016 жылы өкмөттүн токтому менен пилотный проект боюнча 3 частотага уруксат берилген сатканга. Ошондо 1 миллиардка жакын акчага сатылган. 3 эле частотага берилген да, жыштыкка. Анан ошол жерде башка жыштыкка пилотный проект менен сатылган мүмкүн эмес деп чыккан. Ошонун негизинде так бир частота сатылып кетет. Сиз айткан сатылбайт да, бекерге берилет. Бекерге Фонекст. 1000 сомго берилди дебейсизби? 896 миллион сом. Мыйзам боюнча, мыйзам күзүндө келип атат, күчүнөчү. Бирок мыйзам боюнча жок, бул жерде биз ушул момент бизди аябай кармап атат да, спор. Мыйзамга да туура келип атат. Туура деп келип атат. Биз ошону азыр дагы кайрадан текшерип, кайра текшерип чыгып атабыз. Эми бир граждандык негизде сотко кайрылып кайтарсакпы? Биз аябай кызыктарбыз.
Кызыктар кызыктар болсоңор 2 жылдан бери мине иш жылбайт. Жо, иш жылган ошол жабы юридикалык баа бере албай жатпайбызбы? 15 миллион доллар акча ортодон омийин болуп кетти, оп деп кетти. Ошолор отурат берди жүрөт. Эмнеге отургузбайсыңар түрмөгө? Жок, буга түрмөгө отура турган адам жок болот той. Бул жерде мен сизге айтып атам, бизге кызыктыра, мен кызыктарбыз биздин служба. Şunu частотаны кайра өзүнүн ордуна койтуп койгонго. Бирок азыркы кезде дагы бир консультацияга иштеп атабыз. Түшүндүм. Өткүрбек Асылбекович, бир жигитиңизди жибериңизчи, мен сизге ДСП материалдардын баарын берейин. Жанагы Семи Мобайл менен КТ Мобайлдын директор бирлигиши Мамбетқулов, Мамбетакынов Нурбек деген. Мына ушул баланын да айынан мамлекетке 1,5 миллиард сом түшпөй калды. Мына коррупция, мына факт, мына акт. Факты бергиле факттарды, факты жатат. İş yok. Biz gelsiniz, sizin faktlarınızı düşünmeyeyim. Siz daha faktlar men berseniz, terge oşan şu terge faktlar anıtta çıksın. Ayıtı koysan oy. Üçüncü milyon, üçüncü milyon mamlekette ziyan geldi. Anı var, taktap çıkaydı, oşan şu terge oldu. Faktını beriniz, oşan gör öyle. Eğer sizdeki değildense, oşan bana çok kadar taylandı. Terge deli cönle biri, cönden cönle çatkan ceri yok da. Znaç, ekspertize de masale olu tat. Znaç, mızamlardan masale olu tat. Oşan cintiğime bir, aktual bir mızam şey çeşim kalalı olu tat. Bunun bardağı bizde okulat hazır, bugünkü de kayradan karı atas keçe faktlar menen. Sizge düşündür atam. Oşa etme faktlar sizge yönetiyoruz, beriniz karan çıkaz oşun bardağı. Siz hazır bunda ayet otaslar sizge düşündürüz. Biz atayınla bekit alırım, bunu bana çıkar bakan da gül otas. İşte otas bizde abalar da. Өткүрбек Асылбекович, сиздин орун басарыңыз Нурлан Дарданов мага кат жазып атат. Ушул иш боюнча. Дамир Сагынбаев кат жазып атат. Исмаилов мага кат жазып атат. Сагынбаев мага кат жазып атат. Булардын бардыгы менде турат. Президентке дагы тапшыргам. Бирок иш жылбай атат. Мен ошону айтып атам. Сиз өзүңүз кызыктар болуп, кааласаңыз мен сизге берейин өткөр копиясын бар. Карап чыгыңыз, бериңиз. Кийинки сөз Хасмалиева Аида Камчыбековнада.